Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 8 октябрь 2025 жыл. Биз менен болуп, видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Лайктардан басып, момундай болгон мыкты уйлар сатууга чыгып атат, достор. Азыр биз Чүй облусу, Беловодский, Сретенка деген айылдабыз. Ассаламу алейкум. Алейкум. Бектур деген инибиздин жанында. Жакшы, өзүң иштериң жакшыбы? Ушул уйлар сатууга чыкты буюрса. Ооба. Мына алдынан, артынан да көрсөтөлүчү. Көз тийбесин, машалла. Мына Булар боз. бооспу? Булар эме порода? Момбилер. Момбилер, таза, а? Экөө. Туйундап калды бунусу. Мына 8 айдан өтүп калды. Ал деле жен солдат болуп жүрөт. Ого, жакындап калыптыр, э? Туугандар, караңыздарчы, мына желиндерди, о. Момбиляр таза. Экинчи туут, жаш экен да. А, общий жалпы саны канча баш бар булар? Чоң чоң уйлар. Баш болуш керек. 20 баш, э? 20 баш дейт. Туугандар, мынакей көрүп туруңуздар. Экранда номер болот, кайрылып, баасын сүйлөшүп алсаңыздар болот. Анда бул жактан келелиби? Макул. Э? Мынакей, достор, акырын сиздерге шашпай көрсөтөлүчү. Мында голштиндер да барбы? Черный пестрый булар. А, бул черный пестрыйбы? Черный пестрый чоң чоң экен, э? Ооба, булар Мынакей. саам боздөр. Саам боз. Могу уй өзүнчө бөлөк экен, э. Могу желин кандай? Бул саам боз. А могу бука да барбы? Ооба, булар бар. Булар да сатылат. Э, могу уйду көрүңүздөрчү, туугандар, э. Мынакей, достор, уй деп ушуну айтса болот, э. Машалла, көз тийбесин, ар бир кыргыздын үйүндө ушундай уйлар байланып турсун. Могу букалар да бар экен, достор. Жашпы? Жаштары. Ооба, 1 жаш 6 айлык бука ушул. 1 жаш 6 айлык. Племкарда бар. Мына уруктандырганга, э? Бакса жакшы экен. Бул да бука экен. Булар кунаажындар экен. 1 жаш 7 ай, бул деле 2 жаш боло элек. 2 жаш боло элек бул дагы. Могу кунаажындар экен, э? Ооба, булар биринчи туут. Кана, анда эмесе кайсыдан баштайбыз? Могу Мындан баштайлы. моданбы? Будан. Бул канча жаш? Кандай? Бооз, кысыр? 1 жаш 6 айлык. 1 жаш Бооз 6 айлык. бул, Бооз. Уже 4 айдан өткөн бооз. 4 айдан өттү бооздугу. Бул 5,5 ай экен, бул да бооз. Мынакей желин эметип коюптур, э? 5,5 ай бооз мына. Азыр алдыларынан дагы көрсөтөбүз, достор. Ооба, бул Баалары кандай эми? Бааларын чекеден айтып кете бер. Баалары эми ушул экөөнүкү 170тен. Ушул экөөнүкү. Ар бири 170 миңден, э? Анан кийин бул Мынаныкы 180 миң, бул да 5 ай боз. 5 ай боос, 180 миң. Кимде ким кунаажындардан алам десе, э? Бул дагы боосбу? Ошондо кайсы букадан качкан? Могу букадан качкан? Булардан качкан, ооба. Ушулардан. А, мына, достор. Кунажындар 4 ай, 5 ай Боз. боздор булар. Могу да жакшы экен. Туугандар, жаш кунаажындар экен, э? Бул экөө 200 миңден. 200 миңден. Кемдери болобу? Болот эми, ооба. Сүйлөшөбүз, э? Мынакей, арттарын карасаңыздар, кенендигин көрүңүздөр. Мына, достор. Анакей, туугандар, мына букалардын баасын айтайын, букалардын. Бектур деген инем ушул жерде. 250 миңден. Ар бири. Ооба. Мынакей 250 плем картасы бар дедің, э? Экөөнү тең плем картасы. Экөөнү тең бар экен плем карталары. Достор, Бул мясо молочный. Мясо молочный. Бул молочный. Бул молочный породасы, э? Ооба, бул чабрестики, бул А, аталык. бул аталыктыкыбы? Ысык ата Покровкада аталыктыкы. Ооба, бул Бул чабрец. чабрецтики. Мына, достор, биз менен болуп турсаңыздар, ушундайлардан дагы аласыздар. Андан кийин могу уйга өтсөк, э? Бул, ооба, Көз тийбесин. үчүнчүсүн туйт, бул экини тууган, алты тиш уй. Алты тиш уй. Экини тууган. Ыш. Өтө чоң уй экен, а бою канча чыгып калат мунун? Бой 1,52 экен. 1,52. Мына желиндери. Төрт желин. Сүт каналдарын карасаңыздар. Жош бар жагы. Канча литр берет эми мунун? Азыр Выз выз экен да, э? 20дан тегерек сүтү бар азыр. Азыркы учурда бир суткада. Почти 7 ай болуп калды. Чыгарыш керек азыр. Кайра боозбу? Азыр 7 ай почти урунуп калган баасы. Мына, достор. Баасычы, баасы? Баасы 430 миң сом. 430 миң. 42 литрге чейин сүт берди бул өзү. Уй, э? Тууганда 42 литрге чейин сүт бериптир. Мына, достор, эми уйга жараша баа да, достор, туугандар, э? Мына, достор, туугандар, караңыздар. Андан кийин бул Мына бул черный пестрый. Черный пестрый экен. Мына. Канчаны тууган? Бул да экини тууган. Экини тууган. Токол, а, мүйүзү бар экен, бирок Мүйүзү бар, мына көрсөтөлүчү, достор, мына. Экини тууган, үчүнчүсүн туйт. Үчүнчүсүн туйт. 6 ай боз. 6 ай боз. Мына канча литр сүт берет? Азыр 15 Берген. берет. Азыр. Азыр- Азыр 27, 28ке чейин берди. 27, 28ке чейин. Азыр саан да ошондо? Азыр саан 15, 16 литр сүтү бар. 15, 16 литр сүтү бар. Ооба, келип деле саап көрсө. Саап көрсө болот, э? Мына. Төртөөнөн тең чыгабы? Чыгат. Чыгат, э? Выз выз. Деле ошондой, экөө бирдей. Бирдей эле. Баалары кандай болот? Бирдейби баалары? Баалары. Канчадан экөө? 260 миңден кемдери бар. 260 000. Экөө тең экинин тууган экен, туугандар. А, мына, достор. Андан кийин бул. Андан кийин бул, ооба. Бул сааны. Саанбы азыр? Саан, Могу экинчи тууган. аралыгын карасаңыздар, желиндин. Үрптөрүн караңыздар, мынакей чыгыштарын көрүңүздөр. А, мынакей, достор, төртөөнөн тең түз түз чыгат экен. Канчаны тууду эми бул? Экинчиси баласы. Экинчисин тууганбы? Ооба. Үчүнчүсү бооз. Үчүнчүсүнө. Бооз эмес бул. А, бооз эмеспи? Саан бул. Ал саан. Жакында эле тууду бул. А, мына желини. Канча литр берет бул? Азыр 25 Суткасы. тен нары берип атат. 25 литрден нары берет экен, достор. Саап көрсөңүздөр болот. Американка порода. Американка деген порода экен, мына. Мындай уйларды негизи табыш кыйын базарда деле. Ооба, мунун торпогу менен бул эме. Музоосу барбы? А, эркек ургаачыбы? Ургачы. Ургачы, музоосу менен баасы? Баасы 310 миң сом. Торпогу жок, өзүнчө да сатылат. Өзүнчө деле сатылат. 310 миң сом баасы. 280 миңге берилет торпогу. Торпогу жок, 280 миң экен. Мына американка. Доставкалар кандай болот? Доставкалар уюштурабызбы? А, Мына токол. Бул Бооз бооз. экен, э? Канчанчысына бооз? Бул төрт туйт. Төртүнчүсүн туйбу? Бул уже 8 ай бооз. 8 ай бооз, мынакей. Караңыздар, артынан да көрсөтөлү, достор. Мына желиндери, э? Эме баштады. Аха. Бул канча литр берет тууганда? Бул 15 берет. 15 литр берет, э? Баасы? Баасы 165. Мына 165 миң. Мына чынында малга жараша баалар, туугандар. 165 миң. Андан кийин бул Мындан бул таза ала тоо. Таза ала тоо, өзүбүздүкү. Экини тууган, үчүнчүсүн туйт. Үчүнчүсүн тууйт экен, экини тууптур. Запуска кетти азыр. Желиндери иштейт. Иштейт, э, төртөө тең. Ооба. Мына, достор, караңыздарчы. Аха, запаскалар бар. Бала урунуп калган. Музоосу, э, ичиндеги. Ооба. Канча литр берет эми бул тууганда? 22ден берип атты. 22 литрден жаңы тууганда. Запуска кетти уже. Баасы? Баасы 185 миң сом. 185 миң сом, достор, мына. Көрүңүздөр, 185 миң сом. Андан кийин бул. А, бул кандай? Бул дагы американкабы? Ооба. Бул бооз экен, э? Бул бооз, ооба, 8 ай бооз. 8 ай бооз, мына американка. Канчанчысын тууйт? Үчтү туйт бул деле, мына. Тишин көрөт. Үчтү тууйт. Тишин ачып койчу кана. Тишинен дагы көрсөңүздөр болот. Охо. Мынакей тиши. Алты тиш. Алты тиш экен. Күрөө экен, э? Могу жемдерди караңыздар. Силостон, жемден. Жем берсе, сүт берет. Кыскасы, э? Бериш керек, э? Кормдо да. Кормда. Бул экинчисинде 32 литрге чейин берди. 32 литрге чейинби? Экинчисинде. Ооба, бул. А, бул дагы бооз жакын, э? Өздөрү жакшы акча калдык. Мынакей желиндерин, запаскаларын караңыздар. Баасычы? Бул 30 литр сүткө жооп да бул. Жок. Төртөөнөн тең чыгат. Ооба, желиндери жооп бар. Баасы? Баасы 310. 310 миң сом. Достор, туугандар, караңыздар. Андан кийин бул картинка ушул биринчи туутпу? Көз тийбесин, туугандар. Кимде ким алган болсо ушул уйду. Кунаажын экен да, а? Буйруп насип кылсын. Лайктан басып коюңуздарчы ушулга. Өтө чоң экен, э, карасаңыздар көрүнүп турат го. Биринчи эле туут. Ооба, биринчи. Кандай порода бул? Ала тоо бул. Ала тоо швейцарлашма. Аха, ала тоо швейцар. Эми желин коюп атат. Мынакей. Достор, эми желин коюп атыптыр. Бир тууса өтө чоң музоо тууса керек, э, чоң уй экен. Уш. Ооба, чоң. Бою канча чыгат мунун? Бою 1.45тен нары. 1.45, 1.48. 1.48. 1.52 да нары. Нары жактагы. Мунун баасычы? Баасы 320. 320 миң сом, мынакей. Туугандар, 150 миң сомдон, 150 миң сомдон монда эки уй жетелегенче, бирөөдү жетелесе, Ооба, базарда деле көрүп атасыз. Ооба. Туугандар, мына караңыздар. Андан кийин мына таза швейцби? Андан бул биринчи туут швейц кунажы мына. Бул дагы кунаажын. Ооба, бул да биринчи туут. Биринчи Бунун бою туут. 1.52. 1.52, өтө чоң Плем экен. картасы бар мунун. Мунун плем карта бар. Желин коюп коюптур. Өтө бийик уй экен, мына. Мындай көрсөтөйүнчү. Азыр алдынан дагы көрсөтөм, бир туугандар. Биз менен болуп туруңуздар. Мынакей. Ыш. Биринчи туут экен. Бул Мына. Көрүндү. 7 айдан өткөн бооз бул дагы. 7 айлык бооз. 7 айдан Баасы? өттү бул, жени салып атат. Баасы 360 000. 360 000 сом. Мына, достор, бул өтө чоң үй экен го, көз тийбесин. Момбулярттар, э? Момбулярт эки баш. Эки баш. Мунусу 8 айдан өткөн бооз, желини эми баштады. Мунусу жен салып койду. Бул салып коюптур, мынакей. Жакын бооз экен. Ошондо канчанчысына бооз эми ушулар? Экинчиси туй. Экинчисине эле туйт. Тарын карасаңыздар, достор, туугандар. Өтө мыкты уйлар экен бирок. Момбулярттар негизи базарда деле көрүнбөйт го эч. Фермадан эле, үйдөн эле сатылат да, э? Шүбүс менен момбулярт эң биринчидеги эмелери болуп атат го азыр. Ооба. Мынакей, Жок болуп достор. Могу аралыктарды карасаңыздар, могу Сүт каналдары. сүт каналдарын көрүңүздөр, мынакей. Киндиктүү экен, э? Булар. Булар Булар биринчи туттан ошо 30тан өйдө беришкен, 35ке чейин. Мына, достор, 35 литрге чейин берген экен суткасына биринчи туутта. Бул экинчи тууттар болот экен, достор, туугандар, караңыздар мына. Баасын айт эми, баасын. Күндө туйт. Буюрса, 15-20 күндө туйт. Баасы, туугандар, 380 миң сомдон сурап жатат ар бирин. Мына, достор, шашылыңыздар. Экөөнү бир багып, момундай порода уйлардан багам дегендер болсо, чалыңыздар. Булар ичиндеги музоолор кандай? Осеменение болгонбу? Осеменение эмес, букадан качкан. Букадан ушундай, качкан? А, ушундай. Кайра эле мумбулярттан, э? Мумбулярт породасынан качкан экен, достор. Алам деген бир туугандар, көрүңүздөр. Алдыларынан көрсөтөйүн. Мынакей. Көз тийбесин, машалла. Алган адамдарга буйруп насип кылсын демекчибиз. Могу жанагы биринчи туут, э? Мына экөө, ой, ой. Мынакей. Көрүңүздөрчү, мына жеп атат. Ден соолуктары аябай жакшы экен, э? Мына жеп аткандарын көрдүңүздөрбү? Мынакей жапжашыл бедеден, момундай жемдерден салыптыр да. Эми, иним, соодаңа береке берсин. Ар дайым ушинтип кыргыздын үйүндө ушундай уйлардан турсун. Алган адамдарга буйрусун, мынакей. Жемден дагы төгүп коюптур. Чала бериңиздер номерлерине. Мына кунаажындар бар экен. Ооба, алам дегендер букалардан бар, мына, достор. Саан уйлар бар экен. Баардыгын көрдүңүздөр. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Биз менен болуп, каналга катталып көрүп туруңуздар. Ушундай малдар чыгып калса, мынакей 160 миң дедиби, ушундай дедим могу. Алсаңыздар болот. Мына биринчи туут кунаажындар. Уйдун уйлар ушул жерде экен, достор.